Менин иштеп аткан учурум өрүктөн коңуз чагатам. Көбүнчөсүн илгерки технология менен иштейм, кейинки менен. Көбүнчөсүн ошондой иштейм мен бул. Мына жазалып аткан коңуздардын бирөө. Бүткөнү аз калган дагысы. Мынаурекил комуздар болсо биринчи жазалган заготовкасы, буларды акырындык менен жукартып иштеп жүрүп отуруп мына мындай акыбалга келтирип, андан ары жүрүп отуруп анан кийин мына могу бүткөнгө чукул калган комуз мынакей ушундай положенияга чейин келтирип туруп анан капкак кылат, анан кыл тагылат, кулагы тагылат, дагы мунун жумушу көп. Мында бүтөнүнө аз калган комуз. Мына комуз дагы бүтүп калган комуз. Мынакей кылын тагыш керек, анан куткунун тагып, анан үнүн чыгарыш керек да, тегин жазап. Ошо мынакей бул дагы иштетип аткан комуз, өрүк комуз. Азыр бир комуздун үнүн угузуп коеюн.